Ассалому алейкум, урматтуу көрүүчүлөр. Мына дагы да болсо Кани ака. Мындан бир 3 күн мурун чыгардык окшойт эле, өзүнүн кыргыз жылкыларын чыгардык эле, экөөнү тең саткан. Андан кийин мына ушул Россия породасындагы ат келип калыптыр. Кани ака, кандайсыз, тынчсызбы? Жакшы, жакшы, өзүң кандай, тынчсыңбы, иштериң жакшыбы? Тынч, ака. Бу мурунку аттарыңыз айылда эле калды дедиңиз, э? Мурунку аттар ыраса талаш болду, өтө катуу талаш болуп кетти. Ошо бир саатка жетип жетпей эле сатылып кетти. Экөөнү тең бир адам алды дедиңиз, э? Жакшы, жанагы жакшы ат айылда калат дегенге Ошондой болду. туура келип калыптыр, э, айылдан чыкпай, э? Келди, шарт эле, бир эле сурап эле алып койду, соода болгон жок, шарт. Жакшы. Анда бул маалыматы кандай болот, ака? Каяктан келди сизге? Бул Россиядан келди, бул жакында келген экен. Жашы жазга 2 аси болот экен. 5 жаш. 5 жаш. Улак өмүрү көрө элек. Алса эми ушу улагын чыгарып ылдам экен, ушагы жакты мага, өтө эле тез экен мындай болгону менен. Бу Жакында келген. Породасын сурадыңызбы? Породасын сурасам, ушу абакан деди. Эми абакан бу, билбейм го, короче, абакан экен да. Ошондой маалымат менен алдык, бирок ошолордой эле экен. Мына абакан дейт. Бул эми буга чейин улак көргөн эмес, өзү минилип деле кыйратылган эмес болсо керек. Жок, жакшы минилген деле эмес. Россияда жөн эле үйүргө салып кое берип коет да. Үйүрүнө жооп деди, үйүрүнө деди. Үйүрдө жүргөн. Только үйүрдө жүргөн экен, анан кичине үйрөткөн экен да. Бу бою канча экен, тарттыңызбы? Бою 1,70 экен. 1,70, тартып алдыңыз да. 1,70. Ден соолугу, ичип жеш? Сыртында турат, ушу яман жейт экен, катуу жейт экен. Анан мына жакында эле келген, ону буттарын тартып койсоң эле, аналар бүт урунган, аркалары урунган. 2 асыйга чейин Кыргызстанда кандай улап көрбөйт деген немелер эми, суроолор эми туулат го, билесиң аны. Ооба, мына Мына урулган арка жери бар экен. Куйруктары полностью. Алдынан көрсөтөйүн, мына кабагы. Асты эми урулган. Моюну. Жолдо келатканда болгон. Көкүрөгү, буттары. Чачыгы жок экен. Абакандын чачыгы болчу эле. Мына ошо бул деле биринчи жолу узак жолго машинага чыккан болсо керек өмүрүндө. Могул жагы дагы эми жанагы машинага кырып келиптир да, келгичең да. Ооба, жуда болсо 10 күн болду да буга. Келгенине. Жуда болсо 10 күн болду. Повороттор кандай экен? Повороттор. Эми, туугандар, бою 1,70. Чоң экен. Мына ушул ат. Азыр баасын сурайбыз. Эми чоң атка кызыккандар көрөсүздөр, мына үйүрдө жүргөн экен. 5 жаш болот. Тарбия бериш керек буга дагы, тартип керек. Ушундай токтой бериң. Каныбек ака, бул баасы кандай болот? Баасы жөндөй эле келгенде жөндөй эле чыгат, 350 000 сом. 350 000. Мына. Эми Ат издегендерге ошо улак көрө элек, өздөрү каалагандай кылып үйрөтүп алат. Сиздин колуңузга канча күн болду? Колума 5-6 күн болду. 5-6 күн. Мына, туугандар. Ушундай маалымат. Адрес Ноокенде турат. Каныбек аканы эми көпчүлүгү тааныйт, билет. Дагы да жанына келип, бастыра бериң ушундай. Бирок куйруктарын көтөрүп жүрөт экен. Куйругунда экен да. Жүрөгү куйругунда экен дейт. Буну анча мынча атка салып көрдүк. Атка укмуш барат. Атка барышы жакшы. Мына. Туугандар, эмне дейсиз? Мына маалыматты алып бердик колдон келишинче. Лайктан басып, каналыбызга жазылып, Катталып коюңуздар. Биз ушундай эл арасындагы аттарды силерге чагылдырып жүрө беребиз. Каныбек ака, соодаңызга береке болсун, а? Рахмат. Аты өзүнүн ээсин таап кетсин. Бастыра бериң.